Анжелика мүмкүнчүлүгү чектелүү балдарга арнап кайрымдуулук концертин уюштурду. Ырчы Анжелика жаңы жыл алдында мүмкүнчүлүгү чектелүү балдар үчүн кайрымдуулук концертин уюштурду. Анда балдарды сахнага чакырып, кайсы ырчы менен ырдагысы келерин сурап, аларга жакшы маанай тартуулаганга аракет жасады. Ошондой эле оюн зоокторду уюштуруп, көңүлүн көтөргөнгө аракет кылды. Ырчынын достору бул аракетин мыкты деп баалашып, балдарды ойлогон үчүн жакшы сөздөрдү арнап жатышат. Барыңдар бизге лайк.